Ассаламу алейкум, урматтуу кулпунай сүйүүчүлөр! Мына жанагы эле поле, Шералы. Азыр укам келди жаныма. Көчөттөр бар экен, туугандар. КСД дагы бар экен, НСД дагы бар экен. Мына жерде Альбион менен Клери. Бул Фриго көчөттөн чыккан. КСД сорт менен НСД сорт бу. F1 деп коет, былтыр эгилген. Булар мына Фригодой эле берет, кудай кааласа, ушундай эле. Булар биринчи поколение көчөттөр болот, Европаныкы. Бул жак Клери менен эме, Альбион аралаш экен. Ортолук Альбион, а? Жалаң Альбион. Альбионду көргөз. Альбион эмнелерде да көп, мына жерлерде полный. Альбиондон количествосы 1000ден 2000ге чейин барат экен. Мына усик аткан немелер. Буларды баягы чукуп ала турган неме жери бар. Кааласаңар, чукуп берем дейт. Кааласаңар, келип өзүңөр чукуп алсаңар болот экен. Баасы сүйлөшөсүңөр баасынчы. Булар көчөт жакшы экен негизи. Мен былтыр күздө да көргөм бул баланы. Ушул жерде алып, мына көчөттөрдөн мына пересадка кылып атканын көргөм. Өсүшү жакшы. Кудай кааласа, да бир айдан кийин пышып калат. Алдысы гүлдөй баштаптыр. Биздин маселе азыр көчөттө болуп атат. Көчөт Европаныкы, урматтуу туугандар. Бул баланын номерин жазып коем. Мына Салкын Төр бар го, Ош Бишкек жолдо. Ушу Салкын Төрдүн тушундагы клубника поля. Атың ким болот? Бекмамат. Акабизге номерин жазып кетем. КСДдан кеңири экен, Клериден. Альбиондон бир 2000 штук бар экен, сатыла турган 1000ден 1500га чейин сатылат экен. 500дүн өзү чыкпай калган жерлерине эгет экен. Ушундай. Урматтуу туугандар, кимге керек болсо, байланышка чыга бересиңер. Номерин жазып коем, Бекмамат.